Söyle maaç kala. Tanı yaşlı olsun hürmetli radyo tınavçılar. Dağıstan Radyo'nun konu redaksiyası özünü de düşerim başlar. Efirde Yanılıklar ve Yendayalık programı. Mikrofonun aldığına redaktör Mühibe Matalı. Dağıstanlı başçısını boşların zamanlıkka kütegen Vladimir Vasilyev, Rusya'nın aldınlı gubernatorlarının hesabına göre Lapta yakşı 20 gubernatorunun arasına girgen. Şu akta APEC'nin generalini direktörü Dmitriy Orlov'un sözlerine asaslanıp Vesnik Kafkaza'da peçattan çıkan. Hal-hallerde ötkerilgen tergevlenin vaktisinde Vasilyev 18-ci yerde bolgan, halibusa 16-ci yerge çıkan. Orlov'un sözlerine göre gubernatorunun darajasını yakşılaştırmak için regionga Vasilyev gelgen son başlangan Республикага келген инвестициялар таасир эткен. Губернатор тергеулөрүн жүргүзүүгө Москванын мэри Сергей Собянин, Мучугуш Республиканын башчысы Рамзан Кадыров жана Түмен областынын губернатору Владимир Якушев жолбашчылык этти. Бириккен Россия деген политика партиянын Машкаладагы регион жамият кабыл этүү бөлүгүнө ватандаштарды кабыл этүү иш жаңыртылган. Биринчилей бу жылда ватандашчаны республиканын халк жыйынынын депутаты, топурак политика жана табий байлыктарды коллоо ишлеге карайган комитетинин члени Мухтар Халал Махамматов кабыл эткен. Ошол күн ал ватандашчаны ондон артык тилөөлөрүнө жана талаптарына тыңлаган соң бир-бир маселени ошол саат чечкен өзгөлөрүн тийиштүү ведомстволорго тапшырган. Натыйжада баарда маселага көрө тийиштүү аңлатуулар жана консультациялар берилген. Кабыл этилген карарлар хакында ватандаштарга законго көрө токтоштурулган болжолдун ичине кошум хисапта билдирилежек. Яңылыктар деген баялык программаны узатабыз. Дагыстан Республиканы башчысыны жана өкмөтүнүн администрациясынын пресс-кулугунан билдирилген эмик Дагыстан Республиканы регион өкмөтүнүн председателини, биринчи заместителини боштарын замалыкка күтөгөн Рамазан Алиевдин жолбашчылыгы менен Дагыстан жана Татарстан Республикаларынын арасындагы экиятлуу бирге иш көрүүнү кеңейтүүнүн маселелерине байланыштуу болуп, ишчи группанын кеңеши өткөрүлгөн. Чараны барышында Дагыстанны башчысыны бошарын замалыкка күтөгөн Владимир Васильевни, Татарстан Республиканы президенти Рустам Миниханов булаңы жолугууну вактысында кабыл этилген дыгарланы жашоого чыгаруунун маселелери арага салынып ойлошулган. Шулай маселелердин арасына промышленностьнын өсүүнү тармагындагы бирге иш көрүүнү мекенли проекттери, топурак промышленный комплексинин малын сатууга салууну, хисап экономиканын өсүүнү пачалык ва муниципал сатуу алуу системаны жакшылаштыруунун хакындагы ва өзге маселелер кире. Жыйынны ортакчылары сатуу алуу экономика, илмий техника ва маданият бирге иш көрүүнү хакындагы Дагыстанны ва Татарстан Республиканы арасындагы разрешүүлүктүн проектине тергөө берген. Шулай да, разрешүүлүктүн жашоого чыгармак үчүн керектүү чараларны планына байлаулуу министрлер ва ведомстволор эткен таклифлени арага салган. Кеңештин акырында республиканын биринчи вице-премьерини боштарын замалыкка күтөгөн Рамазан Алиев исполнительный хакимликтин органдарынын колдоочуларына январь айынын 11 болгонча эскерилген таклифлени үстүнө иштемеге буйурган. Дагыстан Республиканын Саулык Сактоо Министрлигинен билдирген эмик, жаңы жылгы байрам мүлөнү вактысында Дагыстанда 1120 жаш туулган, улан арасынан 142 жаңы жыл кече туулган. Биздин республиканын 2018 жылгы 1-чи жашы зен кагылып биткен соң шо саатына 00:10 секунд саатта республиканын клиника больницасыны 3 номерли яшлар таптыраган үйүнө жашоого чыккан. Жаңы жылга ушулай саугат болгонга бек сүйүнөмүн. Биздин ахлиде бу 1-чи жаш.
Биз бизге шулай ор даражада тергөө бергени ва айыбызны эткени саялы врачларга ва баарда медицина кулукчуларга ха үрөктөн баракалла билдиребиз, деп эскерген Китчипау кызынын анасы. Докторлор үчүн Байрам Уллени ишчи гүллөрдөн башкалыгы жок. Медицина кулукчулар өздөр айтаган эмек, яштар таптыраган үйдө ял алуу гүллөр болмой, тек ар күн Байрам Улан теңдеше. Яңылыклар деген байлык программаны узатабыз. Маш каладагы тезик комитети Дагыстан центринин врачтары үчүн яңы жылгы байрам үлөр парахатлыкта өткөн. Январь айынын 1-нен баштап 8-ине ерлиги убактын ичинде кеткен жылдын шулай убактысы болгон теңдештиргенине тезик комик тарых болуп этилеген чакыруулардын саны 30%ге кемиген. Шуакта Дагыстандын Саулук сактоо министрлигинен билдирилген. Чакырууланы санауы 6717ге тең болгон. Шуланы арасынан 68-и жамият ерлиги. Орто эсепте бир күнү ичинде 550-600 чакыруу эсепке алынган. Декабрь айынын 31-инен буйылны январь айынын 1-ине чыгарган кечи тезик комитетинин диспетчер кулугуна 526 чакыруу зенгелген. Барда чакырууланы 30%ден колайы үрек тамур системанын масалалары булан байлалуу. Экинчи эрни 22.4%ке тең болуп, тыныш алуу системаны аурулары алган. Яңы жылгы байрамдарда туулунаган, атылтаган петардлардан заралга тарыганлар, шулай да ашаган ашы кыйышмай болгон ауруларга байлалуу чакыруулар болмаган. Ошо кечи яшка ауыргатылардан 92 чакыруу кабыл этилген ва тездикте комек жетишкен. Шулай 60 катын киши яштар таптыраган больницаларга жетиштирилген. Ондон айрыда 8 байрам күнү ичинде жол жүрүш акыбалатларга байлалуу болуп, тездик комекинин бригадасы 22 керен комекке жетишкен. Натыйжада шөгүлдөрүн ичинде жолдорда болгон ката балаклардын натыйжасында 46 адам заралга тарыган. Уланы арасынан 4-сү яшлар. Заралга тарыганлардын арасынан 10 адам өлген, уланын бириси де яш чагындагы ватандаш. Тезик комитетинин медицина кулукчуларынын бригадасы күчлөнгөн даражада иш көргөн. Яңы жылга кече тезик комитети кулугунун 40 машини иш көргөн. Чакырууларга тезикте барганда врачтар өздөрүнүн жашоосун коркунучтукка салган гезиттер көп жолуга. Айрыкча шулай гезиттер ишкерлени, эсиргерлени санауы арттаган байрам күндөрдө көп болот. Ар жыл Маш калада медицина кулукчуларга эсиргерлер эткен 10 чапкын эсепке алына. Тек болсо да медицина тезик комек этүүнүн кулукчуларынын бригадасы кечээ күнүнө ватандаштардын тилөөлөрүн, чакырууларын кабыл эте ва комек этме алгасайлар. Алар ватандаштарга өздөрүнүн кыйылуу ишине аңлаулуу жанашмакты тилейт. Маш каладагы Максим Горкийнин атындагы Рус драма театрда архиерей Рождество байрамына багышланып нарат теретни байрамы өткөрүлген. Байрамдын курумчусу намус эркинликтин масаалары булан машгул ва Дагыстандын дин курумдары булан бирге иш көрөгөн комитетини янын тутуу булан Рус православ кирисаны Маш каладагы епархиясы санала. Чара башланганча алда театрнын фойесине конакланы, Волна деген рус сарылларын ырлайган, Лукоморье деген яштар үчүн фольклор ансамбльдер, шулай да Дау духовой оркестр каршылаган. Чараны Маш каланы ва Грозныйны архиепископу Варлаам ачкан. Чаранын барышында Дагыстандын өкмөтүнүн вице-премьерини Боштарын замалыкка күтөгөн Рамазан Жафаров да өз пикирлерин айткан. Байрам чарада парламентни депутатлары, министрлени ва ведомстволаны, Маш кала епархияны, республиканы муниципал курумларыны вакиллери, шулай да жамият чалышуучулар, Дагыстанны түрлү-түрлү шаарларынан ва районларынан келген окуучу яштар ортакчылык эткен. Дагыстан Республиканы Билим Мери ва Илмий Министринин Боштарын замалыкка күтөгөн Ширали Алиев
umumi bilim берүү курумуна барып, окууларга азырлыгын тергеген. Жыйыны барышында министрликтин вакиллери, школанын директорлору, подряд курумуна ва бирлик куруучуларынын дирекциясынын жолбашчылары ортакчылык эткен. Маашкаладагы 10 номерли школада болгон соң жыйынын ортакчылары школанын бөлүгүнү азырлыгын эскерген. Натыйжада школа март айынын акырына халкка пайдаландырууга берилежек ва жаштар үчүн окуулар башланажак. Шобуса школадагы үч сменлик окууларынын алдын алма ва билим берүүнү саннянын арттырма көмөк этежек. Элтау районуна 804 окуу жери булаңыш школанын ачылуу жаңы окуу жылда өткөрүлөжөк деп козголгон. Школа жаңыз окуулар үчүн түгүл, өзге кошум окуу шартларын жашоого чыгармак үчүн да оңайлуу. Школада халык замандын шартларына жооп берген актовый ва спорт заллар, кирнеген жерлери, лифтлер, спорт майданлары бар. Барда окуу класслар халык замандын пособиелер булан таамин этилген ва курallar булан жасандырылган. Соңна Ширали Алиев таможня управленияге юукта ээлешкен школада болгон ва бир нече кемчиликтерди аян эткен. Подряд курумдарынын вакиллерине буса кемчиликтерди жок этмеге мекелли буржуалыны токтоштурган. Шобуса 2018 жылдын сентябрь айына шаардагы 32 ва 57 номерли школаны үч сменлик окуун жок этмеге имкандык бережек. Ширали эскерген ийимик, Шомуратта дагы да 4 школа курулуп тура. Шолонун арасына биз өрдөдө эскерген ийимик, Кумтуркали районунун Алмала юртундагы, Сулейман Стайс районунун Эмикер юртундагы, Лавоша районунун Аскен юртундагы, Магарамкент районунун Ярак Казмалар юртундагы, шолой да Хасайбут районунун Карлан Юрт ва Кадыроттар юртларындагы школалар кире. Яңылыклар деген баяллык программаны давам этебиз. Дагыстан Республиканы Билим берүү ва илмий министрлигинен билдирген ийимик, регионуна ана тилдерде дагыстанлы авторлордун асарларын окууга байлалуу республика конкурсу өткөрүлөжөк. Конкурсун барышында 11-чи класстагы окуучулары, ана тилин сүйгөнлөр, ана тилден ва адабияттан орун алышага жетишкенлер ортакчылык этмеге болот. Конкурс 3 түрлү бөлүккө бөлүнө. Школа бөлүгү 2018 жылдын январь айынын 22-синен башлап 27-сине келди. Муниципал бөлүгү 2018 жылдын январь айынын 29-сунан башлап февраль айынын 3-үнө келди болжолунун ичинде ва республика бөлүгү келеген жылдын февраль айынын 21-сине өткөрүлөжөк. Жюрини ортакчыларынын сөйлөөлөрү 10 баллык системага көрө 4 түрлүү кайдада болажак. Конкурсунун жюрисинин ичкерлери токтоштурган натыйжаларга көрө, лапта жакшы ортакчылар Дагыстан Республиканы Билим берүү ва илмий министрлигинин дипломдору булан сабакташат. Конкурс Инсандык капитал деген асуу проектини Дагыстандын халкларынын тилдери деген бөлүгүн жашоого чыгарууну өлчөгүнө, шолой да ана тилдерин сактоо ва актаруу муратта өткөрүлөжөк деп козголгон. Шуну булан, яңылыклар деген баяллык программаны тамамлайбыз.